Алгач вирус жайла баштаганда беткап гигиеналык каражаттар жетишсиз болуп келген. Азыр алардын саны көбөйүп, түрдү-түстүү болгон беткаптар курамына жет берген антисептикалык каражаттар чыкты. Бирок булар канчалык деңгээлде илдеттен коргой алат жана ишенимдүү? Бул үчүн атайын адистер жооп берет. Беткаптар бат эле модалуу аксессуарлардын катарына кирип калды. Вирустан сактангысы келген, бирок ошол эле учурда заманбап көрүнгүсү келген адамдар баасына карабай алышууда. Жөттөр түшүргөн жана дизайндерин аркыл кылгандары болуп атат. Бирок маск беткап 3 слойдон болсо, анын сыртынан эми сөт түшүргөндөр, эми баягы адамдардын любителине карай экенде, алардын эч кандай эмеси жок, 3 слойный болуш керек. Анан бул беткаптардын түрлөрү болот, респиратор дегендер болот, FFP3 дегендер болот. Ал андайларды только лечение кылган врачтар жана эпидемиологтор баягы COVID коронавирус оорусуна очокко баргандар тагылат да. Биздин жарандар мүмкүнчүлүгү эле обыкновенный масканы тагынса болот. Биз кеп кылып жаткан беткаптарды тагынуу зарылдыгы жөнүндө жогорку кеңештин депутаттары социалдык тармактагы баракчаларына жайгаштырып пикири менен бөлүшкөн. Бирок эл өкүлдөрү тагынган беткаптар баарынын эле капчыгына ылайык эмес. Себеби алардын баасы бери дегенде эле 100 сомдон башталат. Алгач медициналык беткаптар 3-5 сомдон болгон. Пандемияга байланыштуу кардарлардын саны көбөйүп, баасы 10-25 сомго чейин кымбаттады. Ал эми азыр ар түрдүү материалдардан чыгып жаткан беткаптар 25-100 сомдон жогорку бааны чапчыйт. Ага улай кол жуучу антисептикалык каражаттарды да күнүмдүк жашообузга колдонуу керек делет. Алардын идишинин көлөмүнө жараша орточо баасы 20 сомдон 500 сомдун тегерегинде. Мындан тыш кары адис үй шартында жасалган же заводдон чыккан гана гигиеналык каражаттарды пайдалануу керектигин эскертти. Антисептик бизде көпчүлүгү ушул оору 90% почти кол менен жугат да. Кол менен жугат, ошон үчүн азыр антисептиктердин аркылары бар, жыттуусу бар, ароматный кошуп коюшат керектер. Керектер мындай жүнөкөй жыты жок болот. Анысына карабастан кандай болсо дагы антисептик болсо, заводской болсо ошон менен иштетсе, чөнтөкчөлөрүнө салып алып иштетсе болот. Илдетке каршы азыркы учурда дарыканаларда антисептика каражаттары жетиштүү. Бирок убакыттын өтүшү менен булардын дагы ар түрдүү түрлөрү пайда боло баштады. Себеби мунусунда жалаң гана спирттер болсо, ал эми буларга атайын жыт берүүчү элементтер кошулган. Ал эми элдерге болсо буларды аларда атайын карап алуу сунушталат. Себеби буга чейинки текшерүүлөрдө коомдук жайларда антисептикалык каражаттардын ичинен суу табылган учурлар катталган. Бул антисептик эмес, ичи суу экен. Суу эле, обычный эле суу. Антисептик эмес. Ким үйрөттү муну да суу куюп антисептик? Уят эмеспи балдар? Бет торбу бетиңер. Ар бир коомдук жайларда жана коомдук транспорттордо жеке коргонуу каражаттарынын сөзсүз болуусу милдеттендирилген. Бирок коюлган талап аткарылбай, элдин саламаттыгына кайдыгер карап антисептиктердин ордун суу менен алмаштырып коюшкан учурлар абдан көп кездешет. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-канал, Ош.